Кейбирөөлөр үчүн адам өмүрүнөн акча кыйла жогору турары өкүндүрөт. Акимгегин жыйыштырып арамыш аркылуу жан багууну көздөгөндөр тилекке каршы жок эмес. Үстүбүздөгү жылдын 12 декабрында башкалабыздын Жалгыч районундагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде киши колдуу болуп каза тапкан адамдын сөөгү табылган. Тоноо максатында экени кийин далилденип атат да, ал жерден тонолгон. Эми адам өлтүрүлгөндөн кийин тоногондо ошол тоноолордун ичинде телевизор, жанагы микроволновый печ, анан дагы ушундагы башка майда чуйда буюмдар, анан 1500 сом акчалай келип алып кетишкен да. Сөз болуп жаткан кылмышка шектүү делинип кармалган 1986 жылкы Нургазы Тыналиев кылмыш болгон үйгө кирип тоногонун мойнун алып, бирок адам өлтүрүүгө тиешеси жок экендигин билдирүүдө. Мен эч кимди өлтүргөн эмесмин. Куба деген таанышым досуман акча алыш керек болуп жатат деп калды. Ал айткан дарек боюнча бардык. Эшикти ачаар замат Куба үй кожоюнунун ашканасына түртүп киргизди да, мага залга кир, ошол жерде акча бар деди. Бирок мен акча таба албадым. 2 мүнөттөн кийин эле өзү кирип келип, кара сумкадан 1,5 000 сом алып, чөнтөгүнө салган соң мага телевизорду алып чык деди. Айтканын алып чыгып бара жатсам, жерде үй кожоюну бычакталып жатканын көрдүм. Бул эмне деп сураганымда, күөлөрдүн кереги жок деп жооп берди да чыгып кеттик. Желательно. Я сказал, ты что делал? Он сказал, я это свидетелей не хочу, убил, короче. Нургазы Тыналиевдин сөзү боюнча аны бул кылмышка түрткөн Кубанын да өздүгү такталып, ал 1993 жылы туулган Базарбай уулу Кубаныч болуп чыккан. Учурда камакка алынган. Бул иш боюнча тергөө амалдары уланууда, ал эми ким күнөлүү, кандай жаза тартуусу зарыл деген суроолорго сот жооп берип, ишке чекит коймокчу.